Саякбай Каралаев жөнүндө кеп сала турган болсок, бул өзүнчө бир жаткан чоң жумуш. Эмне үчүн дегенде, Каралаев деген ысымдын өзү азыркы муундар үчүн чоң тарыхый маани берип, мунун аркасында улуу Манас дастаны жатканын дароо түшүнөбүз. Мына ушул Каралаевдин биздин заманда, биздин тушта Манасты ушул Манас бойдон тирүү алып келип, көз алдыбызга сүрөттөп, өзүбүздүн аң сезимибизге терең из салып кеткенине мен абдан ыраазымын. Дагы улам эстеген сайын ушул адамдын улуулугун көз алдыма келтирем. Манастын тарыхын, Манастын жөнүн сүйлөй турган болсок, Каралаевсиз ал сөз болууга да мүмкүн эмес. Албетте, Каралаевден мурда да болгон улуу манасчылар, көз өткөндөр, мурдагы муундардын өкүлдөрү биринин артынан бири тизилип келген чыгар, тарыхта изи калган чыгар. Бирок биздин аныктап көрүп билип калганыбыз Каралаев. Ан сайын Каралаевден мурда болгон манасчыларды элестетебиз, анткени Каралаев ошолордун кандайдыр бир уюткусу, ошолордун калтырып кеткен биз үчүн чоң дүйнөсү, мүлкү. Ким билет биринчи манасчы ким болгонун? Биз элбиз, журтпуз, биздин да басып өткөн күрөш жолубуз бар деп сезип, элдин башынан өткөргөн тарыхын биринчи болуп ким ырга жамактаганын ким билсин? Балким, ал 40 чоронун биридир, балким, кабарсыз бир жылкычыдыр, койчудур. Айтор, биз аны эч качан биле албайбыз. Бирок Манас эпосу алгачкы башталганында сызылган булак өңдөнүп, кийин жүрүп отуруп, доордон доорго көчүп, ооздон оозго көчүп, дайра болуп, улам барган сайын көбөйүп, күчөп жетилгенине шек жок. Мындай алп нерсе бирден бир жарала албайт. Бул алп чыгармага кыргыз журтунун нечен нечен катар муундары эмгек сиңирип, буга өздөрүнүн эң мыкты таланттарын, эң мыкты ойчулдарын жууруштуруп, жумшап келген. Барган сайын, кылымдан кылымга өткөн сайын Манас эпопеясынын өзөнү тереңдеп, жүрө бара илимдин күчү менен өзөн деңизге, деңиз океанга айланган. Атүгүл эпос Манас, Семетей, Сейтек болуп бөлүнүп, ошол ар бир бөлүгүн билген, айткан кишилердин өздөрү манасчы, семетейчи болуп адистешип кеткен. Мына ошол бизге аттары белгилүү 19-20 кылымдагы дөө манасчылардын бири биздин замандашыбыз, биздин касиеттүү карыябыз, биздин сыймыгыбыз Саякбай Каралаев. Саякбай Каралаевдин заманындагы Манас жогоруда айтылгандай океан доорун сүрүп турган чагында бизге туш болду. Мына ошол миң жылдаган тарыхый энчини Каралаев баштан аяк өздөштүрүп, баштан аяк түгөлдөй жат билип, кыргыз элинин өлбөс өчпөс төл чыгармасынын жалындаган жарчысы, тынбаган ырчысы, талыкпаган күлүгү. Адам баласына эң бир сейрек туюучу ошол элдик энчиден бир да кыл жоготпой, бир да сөз унутпай, бир да боегун өчүрбөй Каралаев биздин улуттук маданий казанабызды сактап, ошол казанага чыныгы художниктерче жанын, канын берип, аны дагы да байытты. Биз үчүн 20 кылымда Манас менен Каралаев ажырагыс нерселер. Кыргыздын гениалдуу эпосу үчүн кимдин жүрөгү сыймыктанбайт, кимдин төбөсү көккө жетпейт? Ар кимибиз бала күндөн тартып Манастын кызуу деми менен далай эргип, далай термелип, көп шыктанып келе жатабыз. Биздин искусствонун баардык дээрлик тармактарында: музыкада, операда, прозада, драмада, куурчак оюнунда, балетте, кинодо, поэзияда Манастын түгөнгүс күчү, Манастын эмоциясы, гармониясы, анын реализми жана символикасы, анын фантазиясы жаңы чыгармачылык түрткү берип, терең из калтырып келе жатат. Мындан ары да биздин искусствонун өнүгүшүндө Манас эпосунун ролу көбөйсө көбөйөт, бирок кемийбейт. Чынын айтканда, бул чексиз океандай болгон мейкиндиктин биз четин да ой пайдалана элекпиз. Манастын тереңинде али нечен нечен укмуштуу образдар, укмуштуу сюжеттер, кереметтүү картиналар катылып жатат. Манасты күпүлдөтө айтканда, көз алдыбызга көк жал Манастын өзү келе түшкөндөй болот. Боордош казак элинин улуу жазуучусу Мухтар Авезов Каралаевди жанындай көрүп, аны азыркы замандын Гомери, 20-кылымдын рапсоду деп атап келер эле. Бирок Манастын түгөнгүс кербенин жетелегендер нечен нечендер болгон. Миң жылдаган жолдор басып келген кербен. Ошол аты белгисиз кеткен, бирок элине, журтуна, анын руханий дүйнөсүнө кызмат кылып кеткен улуу манасчыларды биз мындайча айтканда те кандайдыр бир чоң жоокер, белгисиз кеткен чоң жоокерлер катарында көз алдыбызга элестетип, анан ошонун эң соңунда биз үчүн ушул көзүбүзгө бадырайып, тирүү көрүнүп келген Сакемди ошолордун символу катарында сезип, оюбузга дайым тутуп жүрөбүз.